Биздин бут кийимдер ушул резиновый сырьёдан даяр болот. Бул сырьё өзү ушул эмеге куюлат, ичинекке. Ичинекке салынгандан кийин анан дальше процесс кетет. Ичинектен баары жылып туруп, эрип туруп, анан формага куюлат ушул жака. Борбор калаадагы бут кийимдерди чыгарган чакан фабрика. Мындан 1 жыл мурда ачылган ишкана учурда толук кандуу иштеп жатат. Бул жерде кадимки эле желимден көлөч, өтүктүн түрлөрү жасалат. Готовый продукцияны чыгарат и чулокту кийгизет. Ушундай ак чулоктор бар бизде. Ошол ак чулоктор формага кийгизилет. Кийгизилгенден кийин кайра готовый продукцияны чыгарып алат. Ушундай эме да, круг. Чийки зат Орусия жана Кытайдан келет. Техниканы иштетүүгө көп адамдын деле кереги жок. 2 киши иштеп турса, бут кийим чыгаруу процессин көзөмөлдөгөнгө толук жетишет. Бут кийим фабрикасында азыркы учурда көлөш жана өтүктүн 20дан ашык түрү чыгарылууда. Анын ичинде чоңдор үчүн жана балдарга ылайыкталган мына ушундай өтүк жана көлөштөр бар. Ишканада күнүнө 1200 данадан ашык бут кийим чыгарылат. Алар жергиликтүү базарларга сатылып, андан сырткары Россия, Казакстанга экспорттолууда. Ишкананы ачууга ишкерлер белгилүү бир көлөмдө насыя алышкан. Күрөө жетпегендиктен кепилдик фонду жардамга келип, күрөөнүн 50%-ын камсыз кылган. Ошол акчага биз 3 станок алдык, именно литиевый машины, үчөөдү. Анан форма алынган. Ал формалардан тышкары бизде ошол швейный машиналар бар. Ошол тигичүү машиналар да бизде ошол каражатка келген. Анан тышкары бизге ошол сырьё алынган. Көлөштүн дүң баалары түрүнө жараша 200дөн 250 сомго чейин, өтүктөр болсо 1000 сомго чейин чыгат. Эң башкысы жергиликтүү базарларда чет элдик эмес, ата мекендик өндүрүштүн товарлары сатылууда жана экспортко да чыгып жатат. Бул жерде жеке ишкер Кенжебаев Мамат отурат. Бул болсо 17 жылдан бери буга чейин Россия жана Кытайдан резиновый обувь алып келип сатып жүргөн. Сунуш кылып бизге келген, мен ушу резиновый обувьту бул жерден эле чыгарайын депчи. Анда болсо келди, анан кийин биз кредит алганга жардам бердик, бизнес план эметтик, өзү дагы Россиядан оборудование алып келип, былтыр 97 000 пар обувь чыгарды. Кепилдик фонд колдоо көрсөткөн айыл чарба, кайра иштетүү жана өнөр жайына багытталган ишканалар ондоп саналат. Фонд былтыр 921 миллион сомго эсептелген 946 кепилдик берди. Бул 2018 жылга салыштырмалуу 2 эсе көп жана кепилдиктердин 90% аймактардагы долбоорлорго берилген. Биз Нарын жана Ош областында филиалдарды ачтык. Полноценный отработка Нарын областында болду. Алар былтыр 8-10 гарантияны жана 300 000 сомго чейин утверждать этилди. Коммерциялык банктар болсо мамлекеттин кепилдиги алдында дээрлик 5,5 миллиард сомдук насыя беришти. Азыркы күндө кепилдик фондунун капиталы 1 миллиард 132 миллион сомду түздү. Быйыл каражаттын көлөмүн жана бериле турган кепилдиктердин санын 2 эсе жогорулатууну максат кылып жатышат. Былтыр ишкерлерди кепилдик колдоонун жардамы менен өлкөдө 2413 жаңы жумуш орну түзүлдү. 2 миллион сом кредит, инвестиция болсо, бир иш орун түзүлөт. Бул полностью 2 жылдын статистика боюнча. Бизнес план жазганда ошол жерде жазат да, мен момундай бизнести ачкан атам, момунча мага кредит керек. Ошондо мен момунча иш орун түзөм, момунча иш орунду сактап калам депчи. Фонд бардык багыттар боюнча былтыр аткарылган иштерди быйыл 2 эселеп жогорулатуу боюнча алдына чоң милдеттерди койду. Самат Асипов, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.